Misal, niye üçün alar? Ayan alı ölüm, namana satan deli aylay, manası yapasın. Olayalar var ile. Misal, bakayata, cakpata, dağı birisini unutup kalın. Mancılı atağı bart türlü, uxtap türlü anan. Ertemen tüşkürt türlü, ayıt atat o, erkek türlü. Bula tüşünde ile ayan alı koyat bay. Misal, bizge azır jomok sesilgen men, alarda degen kundalini energiyası büyük bolğanda. Allah мен байланыш түз болгондан чыгуу эле аян алып туруу эле кете беришкен аларчы. Ошончо кыргыздын боюнда кудай болгондо бизге инструкция керек жок, китеп менен окуп кудайды тааныганчы. Кудай кыргыздын боюнда болгон үчүн касиеттүү болгон биздин кыргыздарына табып баандай неле тамырчы, эмчи, домчу, апаларыбыз бар го биз. Менин учурумда деле бар болчу, тамагым ооруса врачка барбай эле чоң энем ар жакта бир адилеттен апа бар эле, ошого алып барса бир тээп койсо эле ангина кетип калчу да, напримерчи. Бирөөгө барып түкүрүп койсо эле жакшы болуп калчу. Түкүрүүгө деле эме болгонго, эм болгонго кыргыздардачы. Бул себеби кыргыздын ар бир ошондой касиетти алып жүргөн да. Это биз азыр эле бирдеке болуп кеттик, ошонун баарын унутуп элечи. Ошонун баарын кайра казып, издеп туруп, мындай салыш керек болуп атат. Кыргыз, кыргыздын эмне унутпашыбыз керек кыргыз экенибиз. Бир кызыктуу нерсе айтып коеюн. Мисалы, биз кыргыз болуп жаралдык да. Анан бир дагы дүйнө жүзүндө академик профессор жок да. Мисалы, Айтбекова Назира кыргыз тилин ойлоп чыгыптыр деген нерсе жок да, туурабы? Демек, тилди бизге кудай салып берип атабы? А эгер де биз кыргыз тилинде сүйлөбөсөк, кыргыз тилин чансак, кабыл албасак, бул кудайды кабыл албагандыкка кирет. Ошон үчүн кыргыз болуп төрөлдүкпү? Биздин тилибиз кыргызбы? Өлсөк дагы биз суракты кыргыз тилде беребиз. Ошон үчүн ар бир кыргызга маанилүү кыргыз тилин билиш керек. Анан кийин орусча сүйлөп кетсе, демек тексиз. Тек жок болду. Тексиз. Сон рахмат сизге. Ай-ай, сау болду. Рахмат. Сүйлөсөң сөз көбөйт, дейсизчи, мында кызыктуу болду. Урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү, сиздерге пайда болду деп ойлойм. Анан суроолоруңуздар болсо, комментарийге жазып коюңуздар. Кайра кандай дагы программалар жазсам болот, эмне кызыктырат силерди? Биздин командабыз иштөөгө жана кыргыз элинин аң сезимин өстүрүүгө дайым даяр. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта бандырыңыздар.